Сенин кылып аткан иштериңер мамлекеттик бийликте иштеп аткан органдарга дагы, ошо иштеп аткан кызматкерлерге дагы ошол өзүнүн ишине жоопкерчиликтүү мамиле кылганга мына түрткү болуп атат. Бул дагы чоң нерсе бул жагынан дагы. Анан илдеттен кутулгандан кийин, буюрса, келечекте өлкөнү өнүктүрүү үчүн дагы мына бирге ушундай аракеттерди кылып иштесек, сөзсүз ийгилик болот, болбой койбойт. Ошондуктан мына кийин жакшы ойлор айтылды. Республика боюнча мына ыктыярчылардын кыймылы азыр иштей баштады, көбөйө баштады. Ошолордун башын бириктирип, аларды чогултуп, кудай буюрса, ушу пандемияны жеңгенден кийин мүмкүнчүлүк болгондо бир республикалык форум өткөзүп чогултсак деген мен мында ойго келдим. Ыктыярчылардын армиясы азыр чоң. Мына сиздер сыяктуу эле региондордо дагы абдан көп иштеп атат. Анын баардыгын тең бүгүн чакырганга мүмкүнчүлүк болбоду, бирок мен колдойм, өзүмдүн оюмда бар, алар менен дагы бир онлайн түрүндө жолугушуу өткөзсөк деген. Келечекте, буюрса, аны дагы кылабыз силер менен чогулуп. Биздин мамлекеттин жетишкендиги: биз ачык коом, жарандык коом өнүккөн парламенттик мамлекетпиз. Биздин жетишкендигибиз ар кимибиз өзүбүз оюбузду айтканга толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Биз азыр ушул иштеп аткан ишибизди алдыга жылдырыш үчүн, бир ыргакта чогуу иштеш үчүн, мына билесиздер, өкмөттүн алдында ыктыярдуу жардам боюнча координациялык кеңешме түзүлгөн. Мында кандай маселе болсо, кандай ойлор болсо, кандай максаттар болсо, кандай кемчилдик болсо, жанакындай чечилбей аткан мына маселе, жанагы Фучиктеги больница, мисалы айтып атам да, больница боюнча кээ бир жерде мына айтып атат, отургуч жок деп айтып атасыңар. Эми элементарный нерсени кылып койгон, кылып койбогондор, мына Азамат айтып атпайбы, азыр үйүнө алып барып бердим, отура турган столду алып барат. Эми ал ошол жердеги бийликтин иши да, акимдин иши, ошол жердеги иштеп аткан адамдардын иши да. Ошондой маселелер болсо, ошону координация кылып турсаңар, мен дагы жардам берейин, чогуу иштейли, чогуу оңдойлу. Апрелде берилген убада, мисалы, вируска байланыштуу ооруп калса, 200 000 сом берилет деген убада берилген. Андан тышкары, ушул вирустан кайтыш болгон медиктерге 1 миллион сом ушундай компенсация берилет. Жана ошондой эле кызыл зонада иштеп жаткан, обсервацияда иштеген биздин врачтарыбыз, биздин, мындайча айтканда, каармандарыбыз, бүгүнкү күндүн каармандары эгерде учураса, ошондой бир кошумча бир пул берилет деген да, акчасычы. Бирок көпчүлүк учурда ушул берилбей жатыптыр да. Ошол маселени көтөрөйүн дегем да. Биз байкашыбызча, ушул региондорго абдан чоң маани бериш керек экен да, анткени ал жерде бул коргонуу каражаттары такыр эле жетишсиз экен да. Дагы айта кетчү нерсе, бүгүнкү күндө ошол нерселерди айтып чыккан врачтарга, ошол нерселерди көтөрүп чыккан активисттерге, волонтерлорго мындай куугунтук болуп жатат да. Чынын айтсачы, коомчулукта ушундай суроо жаралып жатат. Мисалы, карантинге кеткен убакытта, тилекке каршы, бир да оорукана курулган жок. Тилекке каршы, мындай толук ушу биздин медиктерге, биздин медперсоналга коргонуу каражаттары берилген жок, дары дармектин запастары жок экен. Андан тышкары, жанагы концентраторлор жок экен. Анан ушул азыр экинчи толкунга жакшылап бир даярданбайлыкпы баарыбыз биргеликтечи? Бизде жети область бар, жети областтагы айылдар бар, көчөлөр бар. Аларга азыр сиздин алтын сөзүңүз, ар бир сөзүңүз өтө маанилүү. Ошол себептерден мен сизден суранат элем, бир гана биздин кебибизди угуп койбостон, мына ушул ааламга кетип жаткан жолду айыл жергесин унутпасак депчи. Сизге сунуштайт элем, азыркы учурда ушундай эле жолугушууну, ушундай эле форматтагы жолугушууну онлайн биздин артыбызда турган, бизге жардамдашып турган айылдагы, региондогу, областтагы баардык ыктыярчылар менен сиз сөзүңүз менен болсо дагы угуп койсоңуз, алардын азыркы учурда баягы кичине болсо дагы курсагы ток болуп калат беле деген ойдомун да. Тойканалардын баардыгы обсервация, стационарга айланып атат, күндүзгү, түнкү. Бирок ошол эле учурда ал жерге биздин врачтар, дарыгерлер жетишсиз. Обсервация ачам мен, кафени, ресторанды элге берем, эл кызмат кылсын дейт, бирок биздин медиктер жетишпейт. Анан медиктер иштеш үчүн эмне кылат? Мунун акча маянасы баардыгы ошол нерсе чечип берет. Мен акча маянасын биздин медиктердин көтөрүп берүүңүздү суранат элем, азыркы учурда иштеп жаткан. Дары дармектерди таратуу баягы өтө кыйын экен. Бир унаадан 10у келип деле алып кете берет экен, оорутабыз деп, бир эле баягы направленияны көтөрүп келишип алып. Же болбосо ошол эле дарыканаларга барсаң, баалары ар кандай да. Биз кечээ күнү, мисалы, Цепепимди 85 рубльга алып келсек Москвадан, бул жердеги аптекаларда 300 сомдон жогору болуп атат да. Балким, ошол мамлекеттин мекемесине караган бир жерди бөлүп берсеңиз же болбосо ушул мамлекетке караган дарыкана ачсабы деп атам да, ушул пандемия учурунда иштей турган, бир гана баада, өз баасында. Анткени аптека ээлери, ошол дарыкана ээлери «биз аренда төлөп атабыз» деп атат, чыгымдарын айтып атышат каяктагы. Биз көрүп атабыз, андай деле чоң чыгым жок да бул жерде. Бул ковидти жеңген мамлекеттер бар. Италияны карасак деле болот, Кореяны карасак болот. Ошол жактан тажрыйбалуу адистерди алып келип, биздин бул доктурларга бир кандайдыр бир тажрыйба алмашууну жүргүзсөк, кандай болот деп атам да. Себеп дегенде, мына айыл жер, мен кечээ Суусамырга бардым, беш айылда бир эле оорукана бар экен. Эң негизги доктуру ооруп жатат, калгандары эч нерсе билбейт, эмне кылышты билбейт да. Көздөрү бизди карап эле: «Бул клександы кандай кылабыз, эмне кылып улан учурда саябыз?» — дейт да. Ошондо аябай эмне кылаарыңды билбей калат экенсиң да. Азыркы учурда биздин врачтар, медиктер, волонтерлор жардам сурагандан коркушат, анткени алардын жетекчилери аларга сөгүш жарыялап, жумуштан чыгарып ийгенге чейин барып атышат. Ошондуктан сизден суранат элем, өзүңүз жеке кепилдик алсаңыз, сиз соцсеттер аркылуу, соц тармактар аркылуу, Фейсбук, Инстаграм, ну, Фейсбук болуп атпаш керек, өзүңүз прямой эфирге чыгып, эл менен дагы түздөн түз баарлашсаңыз, менин оюмча, көптөгөн жакшы маалыматтарды, сунуштарды угат элеңиз. Муну Михаил Саакашвили, тиги Никола Пашинян, Армения президенттери, премьерлери почти күндө кылышат, анан эл менен тыгыз байланышта да. Анткени көпчүлүк элдин ошо көйгөйү сизге суроо бере албай, сизге сунуш айта албай, сизге ошо жете алышпайт да. Бирок азыр технологиялар буга уруксат беришет. Өкмөт көңүл бөлүп, бизге ыктыярчыларды чогултуп, балким, биз туура эмес дарылап аткандырбыз, бир кичине инструктаж берип, бир жалпы бир мындай координацияга салбай койду да. Ушуну айтайын дедим. Анан ыктыярчылардын дагы бир маселеси: жанагы жүздөгөн айдоочулар адам өмүрү менен күрөшөбүз деп атып, мындай жол эрежелерин көбүн бузуп алышты да. Анан биз бир 200гө жакын бизге ыктыярдуу, күн түн дебей жардам берген айдоочулардын номурлары, машиналары бар. Ошону жана Коопсуз шаар долбоорундагы камералардан ушул айдын периоддун ичиндеги баягы айып пулдарын кичине кыскартып же алып коюу сунушун суранып атышат да. Анан дагы бир көйгөйдү айтып коеюн. Азыр жанагы обсервацияларда, стационарларда 14 күнгө деп келишим түзүлүп, врачтар иштеп атат, медиктер иштеп атат. 14 күндөн кийин алар же үйлөрүнө изоляцияга кетип атат, же обсервацияга кетип атат. Бирок ошол 14 күнгө деп эсептелген акчасы айдын аягында тийип атат да. Эми 15 күн, 14 күн иштеп, күнү түнү ковид менен, ажал менен түздөн түз кармашкан врачтар 15 күн зарыгып, ошо биртик иштеген айлыгын күтүп атат да. Эми 32 миңде, 27 миңден 32 миңге чейин экен болгонучу. Биздин тиги мамлекеттик мүлк фондунда толтура имараттар бар, иштелбей турган, аңгырап турган. Ошолорду бир карап чыксак, ошолорду ремонттоп, кышка даярдасак. Мисалы, Ысык Көл мейманканасын алалы, канча жылдан бери каңгырап бош турат, агай. Ошону бир карап берсеңиз, кышка баардык шарттары бар, коммуналдык баягы жылытуу системаларынын баары даяр. Бир сыйра ремонттоп, ишке кирип, кышкыга жакшы жылуу обсервацияларды дайындап албасак, кышка чейин созулуп кетсе, абал кыйын болот. Азыркыдай спорт залдарда, мектептерде, чайкана, кафелердеги стационарлардын баары жокко чыгып калат да кышында, суукта.